жарым миң чарчы метрге жакын имарат курулат, үч кабаттуу. Ал жерде бизде жанагы балдарыбызды музыкальный класстар болот, башкалар ушундай маданият жагынан тарбия ала тургандай, билим ала тургандай шарттарды түзүп берет. Урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин колдоосу менен Бишкек шаарынын мэриясы каражат бөлүп, жаңы имараттын курулушу бизди кубандырып турат. Жаңы борбор театралдык коюуларга, концерттерге, кино көрсөтүүлөргө, жаштар демилгелерине жана билим берүү программаларына кеңири аянтча болот. Бул чыгармачылыктын, диалогдун жана креативдүү индустриянын өнүгүүсүнө өбөлгө түзгөн маанилүү мейкиндикке айланат деп ишенебиз. Жүгү оор, иштери кыйын болуп атат. Ошого карабай жерибизге, элибизге чоң чоң ийгиликтер жасап атат. Ошол жасаган ийгиликтер иштегендердин түз жүрүп, кудайдын жолунда түз жүрүп, ак иштеп бергилерине Алла Таала ден соолук берсин. Иштеринде ийгилик, ден соолук зор болсун. Амин.